Bunlar tuğanımız Solarist arzan satı otar. Çırkağandık emes buyruğandık. 2017 1.6 mekanika taksige mayga çayın bez ограничения страховкасы менен алган пакташ дейбиз силер. Учурда жууган эмес машина. Погодные условия көрүп атасыздар. Учурда зимний баллондордо турат. Бир сезон иштетсеңиздер болот. Акчасы боюнча туугандар 550 000 дагы сүйлөшсөңүздөр болот, эртерээк жетишип калыңыздар. Бергел. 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 Экөөбүз сүйлөштүк, а мына колбо-кол. Болду, болду, алдан айтып берем. Болду. Так. Мен дагы бир жолу айтып коеюн туугандар, азыр бул иниме көз тамашалашып. Чуркагандык эмес, буйругандык туугандар. Туура түшүнүңүздөр. Телефон номерди көрүп турасыздар, анан видеону да көрүп коюңуздар. Сразу эле телефон номерге чалып машинени талап баасын көтөрө бербеңиздер. 550 000 коюлду, бирок алдынан историясына ДТП бар туугандар. Эми точно видеону көрөсүздөр аягына чейин. Ички салону боюнча мынакей, пожалуйста. Бул жерде комплектация Актив Плюс. Немеге арзан койду деп таң калбаңыздар. Эми машиненин реальный баасын койдук туугандар. Мынакей, пожалуйста. Чехолдор, поликтери, ветровик. Мынакей. Полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический кизгин, блокировка, разблокировка. Айткан сайын күлкүм келип кетти, жанагы комментарийди окуп алып. Мультироль. Пробег 390 000. Өзүн штатный мафону Bluetooth менен. Кондиционер, подогрев передней сиденья, подогрев руль и механика да туугандар. Бул жагында антибокс, корректировка фар, датчик давления шины. Мотор жагында ач. Так. Бул жагында. Окей. Крышка багажник таза. Меткалар ордунда. Бул жак меткалар дагы ордунда. Демек машина арт жагынан таза. Эми мотор жагы боюнча. Алмашкан капоттун крышкасы, крыло, сол жак оң жак крыло жасалган. Анан алдынан историясынан ДТП-сы бар дегеним туугандар, серьёзныйлар ДТП болгон. Муну лонжеронун учуна жеткен. Өзүңүздөр келип көргөндө көрүнүп турат. Лонжерон сол жак лонжеронду көрсөңүздөр, өзү көрүнүп турат. Анан айырбак дагы чыккан туугандар. Ошон үчүн 550 000 койдум. Анан акчасына жараша. Эгер мындай таза болгондо, мындай машинелерди 600-дөн өйдө коет элек. Өзүңүздөр жакшы билесиздер. Эртерээк жетишип калыңыздар, муну алып туруп эле төлк айдаш керек жаңы жылга чейин. Без ограничения страховкасы менен кааласаңыздар май айына чейин. Алып туруп иштетип сиздер дагы ушундай арзан эле коюп туруп берип беришиңиздер керек. Жакшы туугандар. Видеонун темасында номер турат, чалып байланышып көрүңүздөр.